Шамратов, Шентепті Дженгішке и Олпетті, біз гейінке жүкқа назар салауыз. Бостон Анарбаев, қызыл бұрштан шыққан қара, қызыл гейімчен мұшкер, жена анын атандашы, дағы бір өзбекстандық Мираваз Миржалолов. Мираваз Миржалолов на жашыл жана ак лоу кетиди алды. Джонсанын сырткы тарабын көздөй Бостон Анарбаев аткаруусунда. Бостон Анарбаев Жалал Абадтан болот, Алабука районунан жана тейкдаун Мираваз Миржалоловтун өзбекстандык мушкердин аткаруусунда. Экөөнүн боюнун узундугу дээрлик бирдей. Бостон 1.70 м, ал эми Мираваз Миржалолов 1.69 м колун кайрап кетүү аракетин көрөт. Купеталап болду экен. Өтө ыңгайсыз абалга Бостон Анарбаев кабылды. Жана калысы даяр турат, керек учурда беттешти токтотконго. Укма толук аткарылбай жатат окшойт. Ошондуктан же болбосо мындай жерден алгачкы секундаларды эле колун кайрып кетиши керек эле. Бостон Анарбаев аягына чейин чыдап мына эми менин оюмча көпкө созулуп кетти, демек мындай жерден эми колун кайрып кетиши мүмкүн эмес. Дал ушундай мына абал өзгөрө түштү. Дагы деле жок, дагы деле колун кармап турат. Укма толук аткарылбай калган, анткени өзбекстандык мушкерди мына оң буту ал атаандаштын биздин мекендештин башынын оң жагына туруп калган. Ошондуктан ал кайрылуу укмасын идеалдуу иш жүзүнө ашыра алган жок. Бостон Анарбаев буга чейин 4 ирет жеңишке ээ болгон, профессионалдык рингде октагондо жана 1 ирет тең чыккан, а 1 ирет жеңилген. Тең чыккан эмес. Ынтымак спорт клубунун өкүлү болуп эсептелет Бостон Анарбаев. Булар эсимдерге салып коелу, 61 кг салмак чемберлигинде күч сынашууда. 1991 жылы төрөлгөн Бостон жана анын атаандашы Мираваз Миржалолов 1998 жылы. Экөөнүн ортосунда 7 жаш айырма бар. Азыр эми мына колун кошуп мунту ыкмасын Бостон Анарбаев колдонгон атат, бирок ал аракет дагы иш жүзүнө ашкан жок. Мына кабырга тушка бир сок узатты дагы. Андан ары эми бир аз өзүнө келип алышы керек. Себеби Бостон Анарбаев чындыгында колун алдырып коеюн деп, бирок ал абалдан кутулуп кеткен эле. Беттеш жалаң партерде өтүп атат. Туруу абалында дээрлик булар бири бирине каршы ойногон жок. Алгачкы эле секундаларда беттеш жаңы башталганда экөө туруу абалында болчу. Андан ары жалаң ушундай партерде бирин бири жыгып, бири биринин үстүнө чыгып, бири биринин колун кайрайын деп муунтандып, мына ушундай аракеттер менен келе жатат. Азыр дагы абал өзгөрдү. Бостон Анарбаев эми атаандашынын үстүнө чыгып алды. Кармаш урушу боюнча Мираваз Миржалолов спорттун чебери жана Мангуст спорт клубунун өкүлү. Сок узатыш керек албетте. Жөн гана мынтип туруп бергенде пайда жок. Мына ылдыйкы жака бир үйдүнкү жактан, бир ылдыйкы жактан кара куш мээге сок узатканга эреже жол бербейт. Ошондуктан мына биздин калыс азамат абалды толугу менен көзөмөлдөп турат. Керек болсо колу менен кара куш мээсин тосуп жаап турганга дагы даяр. Жана сериялуу соккулар, менин оюмча бир 10 серия, 15 сериядан бир соккулар турат го дейм. Колу менен тосуп атабы, тоспой атабы ага карабастан, бир үйдө бир ылдый үйдү жактан мына соккуларды узатып атат. Жана ал учурда бөйрөк тушка дагы мына сокку узатып өттү. Бул абалдан эми кутулуп кете албайт го дейм. Албетте беттешти токтотуш керек. Өтө көп соккуну Мираваз Миржалолов өткөрүп алды жана Бостон Анарбаевди жеңиши менен куттуктайбыз. Азамат эмоциясынын ичине ката албай жатат жана атаандашына таттуу каршылык көрсөткөнү үчүн ага ыраазычылык билдирди дагы. Эми азыр расмий чечим чыгышы керек. Артка Кыргызстандын желеги түшүп калды, аны көтөрүп алса жакшы болот эле. Мына эми гана аны өткөрдү дагы, көтөрдү. Кыргызстандын желегин албетте желбиретчү мушкерлер үстүн бири Бостон Анарбаев азамат, Ынтымак спорт клубунун өкүлү.
Душтан Анарбаев. Душтан Анарбаев. Женишке ие болды. Мекендешибизге женишименен кутта.